Сапар, зажигай деген. Ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү. Баягылар эле. Баягылар тобу го. Баягылар биз тобу. Руслан аке. Жаңы кошулбады. Ассалам алейкум. Алейкум салам. Сүйлөп коеюн. Качан келдиңиз, каяктан келдиңиз? Кыргызстандан келдим. Тажикстандан келген окшоп атам. Азыркы тапта кайсыл жакта? 20-йда иштегенсиз, билебиз. Азыркы учурда такси кылып атам. Такси кандай болуп атат ана? Такси жакшы болуп атат. Сүйлөп кой. Күнүнө? Күнүнө эми, смотря, ана жети сегиз бар. Арендадасыз? Арендадамын. Бир жумасына 10 000ден берем. Эй, насвай чекпей атат. Эконом. Эконом класс, Солярис, 17-жылкы. 7000, 8000 бар күнүнө иштесем. Мурда ушу 20-паркта ушу балдар менен иштешип кеткен. Буюрса, дагы иштешебиз. Буюрса. Красавчик досум бар мына. Ассалам алейкум. Кыргыз элим. Кыргызды бар кылганда, жок кылганда Москва болуп атат. Москвага келип иштейбиз. Жананы кошуп коелу. Иштейбиз. Ушинтип сагынышканда чогулуп аш жеп турабыз. Эмне дейбиз эми, кыргыз элиме ийгилик, депутаттарга ыйман берсин, бийлик талашпай жакшылап иштешсин, Кыргызстаныбыз оңолсун, темселебей биз да кетели. Жаз болсун, күз болсун, саламыбыз түз болсун, арпа менен жүгөрү аман эсен жүрөлү, ден соолук менен күйүп турган меш бололу. Бөлкө сөлкө. Бакыт байке, азыр кайсыл жерде жумуштасыз азыр? Ошол Азыр, жөнүндө айтыңызчы. Транс. Ран Транстан. Старт Транс. Старт Транс, Старт Старт Транс Транс. деген автобусный парк бар, жаңы ачылган, ошол жерде иштеп атабыз. Ошол жаңы парк боюнча да көп комментарийда суроо беришеттир Ал да. жерде баардыгы жакшы экен, автобустар жакшы. Ручканы айландырып Парк да айландырып. жакшы, мойкасы да жакшы, ичиндеги диспетчер, медик, баардыгы жакшы. Бир эле минус: Акча бербей. айлык задержка экен. Айлык задержка. Канча, бир ай, 2 ай? 2 ай, 2,5 айга чейин узарып кетет экен. Аябы иштесең, аферист болот экенсиң. Көргөндөн акча эле убагында бере албасаң, аферист болот. Ошо да. Айлыгы задержка менен экен да. Задержка, марuz акча деген, акча деп жүргөндөн кийин ошол жагынан көпчүлүк водительдер айнып атышат да. 20-паркка келбейт бекен, ошол үчүн 20-паркта эле иштейбиз буюрса. 20-парк жакшы, жаман эмес. 20-парктан агарып көгөрүштү балдар. 20-парктан сүйлөңүзчү. Смотрящий. Ассалам алейкум вообще. Биз баягы эле да, биз деле. Бүгүн кичине эс алып, аш баш жейли деп келдик бу жерде. Биз баягы эле 20-паркта иштеп атабыз, ошол эле, короче, не дейт, ошол эле корабльдебиз пока. Бир күн автобуста, бир күн таксидебиз. Эки жакты бирдей алып кетип атабыз. Зарплаталар кандай болуп жатат? Зарплаталар убагында? Зарплата биздики четко, четко да. 30унда аванс, 15инде зарплата. Секунд, минут. Жумуш сурагандар дагы көп болуп жатат да комментариялардачы. Жумуш сурагандарга келсин. Бүт Алып жагынан жатат да жардам дагы беребиз. эле, э? Иә. Дагы эле алып жатат. Ооба, алып жатат. Жардам беребиз. Киргизгенге аракет кылабыз. Документ, сакмент, трудовой, мурдовой жасайбыз. Бүт баарын өзүбүз. Көрдүңүздөр, туугандар, мына. Номерими астыдан карап койгула деп койсуң. Кыргызстанга барып келдиңиз. Деп турчу. Тынчпы? Тынч, жакшы. Нарын. Бар. Насвайың түкүрүп алып сүйлөйт. Жутуп аласың азыр. Отпускага барып келип, дагы 20да иштеп жатасыз. Чики пики бар жок. Жок, башка маршрут которго, муну өзгөрбөдү. Азыр Отуздай өттү. Төлөйт бекен же төлөбөйт бекен? Төлөйт экен, жакшы төлөйт да бизде. Канча миң ал? 96 000 алдым деп аттың беле? Жок. Сизди комментарияларда баары эле туура сүйлөдү, туура сүйлөдү, молодец, молодец деп. Ошол колдон келсе туура сүйлөгөнгө аракет кылабыз анан кээде. Азыр баягындай көп сүйлөбөй калган отпускка барып келгенден кийин. Азыр жалаң тооктун этин жеп атат. А диетада только толук да. Бир ай нарында бүт жеп бүттү да, братан. Жүндөн бери жедирди го. Нарындыктар этти жүнү жей берет депчи. Тынар Курбаналиев. Тикем жок, чыкпай калды, жүн жеп атат го группада. Жүн тыгылып калды го деп. Жибердим го, көрсөттүм го, э. Акыры ошо ответ издеп жүрүп таптым окшойт да. Жаман мындай кылабыз деп. Тилекке рахмат дедим мен. Диет болду эле. Жесе бир чыкылат экен го, э? Ошондой кылып жөнөттү го мына кечээ. Бул Көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр, кыскача видео болду. Эме тиги жанагы.